Инфа тайфуну Кытайдын чыгышындагы Жецзян провинциясы Чжоушан шаарынын Путоо районундагы жерге жетти. Жерге түшкөн учурда инфа шамалдын максималдуу ылдамдыгы 137 км/саатына 185 миль болгон. Инфа жараткан катуу шамал Шанхайда да сезилип, ал жакта 360 миңдей адам эвакуацияланып, 2 эл аралык аэропорттун учуп келүү жана чыгуусу токтотулган. Бозола болуп каптаган Кытайдагы бороон баарыбызды кызыктырууда. Бүгүн дүйнөлүк басылмалар Кытайда эмнелер болуп жаткандыгы тууралуу жазып чыгышты. Биз ошол видеороликти сиздерге азыр коюп бермекчибиз. Видеого лайк басып, жана биздин каналга жазылып кетиңиздер. Подписаться деген кнопканы басып, оң жак жагындагы коңгуроочону күйгүзүп коюңуздар. Видеону толук көрсөңүздөр болот. Албетте, сиздерге ишенемин. Видеону башка досторуңуздарга да таратып коесуздар деген үмүттөмүн. Жеке чыгалекте мектептер, базарлар жана ишканалар жабылып, 1,5 миллиондон ашуун адам эвакуацияланган. Расписание боюнча ондогон поездер токтотулуп, дүйнөдөгү эң ири эки портто Шанхай жана Нинбо портунда иштөө убактылуу токтотулду. Чжоушанда 6 км жолду теңиз суусу менен каптап, Шанхайдагы 1000ге жакын бактарактарды кыйгандан кийин тайфун жекшемби күнү түштөн кийин Жецзян провинциясында Цзянси шаар менен Цзянсу провинциясында Цидун шаарынын ортосунда экинчи жээкте конушту басып калышы керек болчу. 26 миллионго жакын адам жашаган Шанхайдагы түштүктөгү Ханчжоу дагы ишембиден бери учуп келүү жана чыгууну токтотуп, аймактагы көптөгөн поездер дагы токтоп калышты. Бороон көчөлөрдөгү 4700дөн ашуун бактарактарды жок кылды. Тайфун электр энергиясына да таасирин тийгизип, Пудунг жана Минханг райондорунун айрым тургундары Кытайдын мамлекеттик электр тармактар ишканасынын Шанхайдагы филиалына электр энергиясы үзгүлтүккө учурап жаткандыгынан нааразы болушту. Өткөн жумада Шанхай бийлиги тайфун алдында 362 миң адамды эвакуациялаган. Ошондой эле шаардагы жакынкы порттордон 1800 кеме чыгарылып, коопсуз жерлерге көчүрүлдү.通道。